Байыркы бабаларыбыздын көчмөн жашоосун көрүү мүмкүнчүлүгү. Кырчын жайлоосуна Кыргызстандын баардык облустары боз үйлөрүн тигип ордо коюшту. Ар бирин бириктирген жана ар биринин өзгөчөлөнгөн жактары бар. Ар бири жергиликтүүлөрдү да, меймандарды да кайдыгер калтырбайт. Талас облусунан келген, атайын түзүлгөн биздин этно айылыбызда турасыздар. Өзүңүздөр байкагандай биздин этно айылдын кире бериш дарбасасынан баштап эле биз улутубуздун улуу мурастары болгон 40 руунун 40 белги тамгалары менен баштадык. Биз жалаң гана көчмөндөрдө оюндардын түрдөрүн көрсөтпөстөн, ушу көчмөн адамдардын күнүмдүк турмушунда колдонулган тарыхый буюмдардан атайын бир ачык асман алдындагы момундай сиздер көрүп тургандай музей жасадык. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай көнөчөк. Бул көнөчөк бир кылымдан ашып калган. Илгерки мезгилде ушинтип жакшынакай кылып желинден дагы көнөчөк жасашкан. Жаныңыздарда турган кадимки эле жаргылчак. Жаргылчактын тигил жакта иштетип жатканыбыз да бар. Нары жагында сок белек туруп жатат. Ал эми бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай көчкүмөн калкка ылайыкташкан чыны кап туруп атат. Чыны каптын жанында жакшынакай кумгандар туруп атат. Мына ушул буюмдардын баарысы бир кылымдан ашып калса дагы элибиздин арасында бар экен. Муну биз музейден алып келди дегенсиздер. Ушул көчмөндөр оюнунун эң чоң таасири эл арасында 14-жылы мынчалык деңгээлде болгон эмес. 16-жылдан бери эл арасынан чогултуп жатабыз. Ошол биз чек арада тургандыктан кыргыз, тажик, өзбек элинин ортосундагы ынтымагын, достугун, ушул байыркы жылдан бери бири аралашып кеткен маданиятын, анан өзгөчө биздин облустун ушундай бир колоритин көрсөтөбүз деп даярданып келгенбиз. Бул колорит эмнеде турат? Ушул ынтымак айылы деп кыштагы десек болот. Ушуну биз атайын художниктер менен жасап, бул кыштакта кыргыз жигит тажик кызга үйлөнөт. Ошонун тоюнун алкагында бардык биздин областтын өзгөчөлүгү, өзүнүн каада салттарын көрсөтөбүз. Ушул мына азыр көрүп турасыздар, бул кыштактын жанагы сынч паксак үйлөр деп коет, ылайдан жасалган мурдагы. Ошо тандыры бар, жер тандыры бар. Кадимкидей нампосчубуз келип тандырда нан басып атат. Анан бул жерде ар бир үйүндө ошол эски мурдагы биздин этно стилдеги жасалоолор менен үйлөрдү жасап койдук. Бул өзгөчө, анткени ушундай жашоодо болгон. Анан ар бир үйдө мына бөдөнө, эмелер турат, кой, топоздорубузга чейин алып келгенбиз. Өзгөчө биз каада салтты көрсөтөбүз. Бул деген Баткен облусунда сакталып калган, айрыкча Лелек районунда байбиче көтөрүү деген салтыбыз бар. Бул энени даңазалоо, аял затын даңазалоо. Тоолуу Нарын областы негизи мал кендиктүү болуп, ушул нукура кыргыздын жүндөрүнөн, кийистеринен жасалган жакшынакай көркөм өнөрчүлүктү басым жасадык да, андан тышкары театралдык оюн зоок программалар, элдик, маданий, фольклордук эски жанрларды жаңыртып келгенге. Бир 33 боз үй тигилди биздин ордобузда. Нукура кийистен жасалган, андан кийин жаңы ыкма бул өнүккөн. Кургак уют ыкмасы менен мына мындай жүндү кийис бетине жакшынакай кылып кургак уйду. Суусу жок эле жаңы ыкмада. Фальшевальный деген илме ийненин аркасы менен улуу жасуучубуз, ааламга белгилүү көчмөндөр аалымынын маданият мыкты адамы Чыңгыз Айтматов 90 жылдык мааракесинде ушундай портреттерди илме сайма менен сайып, ушуну жасап элге даңазалап атабыз. Андан тышкары ушу көчмөн турмушунан, көчмөн илгерки маданиятын, анан мал менен кандай кесип кылган жашоо шарттары жөнүндө ушуларды чагылдыртып, декоративный паннолор ушулар менен мал менен кесип кылып, мал менен күн өткөргөн, негизги экономикалык байлыгы мал болгон. Биздин териден иштеткен, бергенчилер алып келген тери буюмдарынан жасалган
кийимдер, ошондой эле атайын жасалга боз үйгө жасалга катары илинген буюмдар турат. Ошондой эле өзүңүздөр билесиздер, байыркы шаар болгондуктан Ош шаарында артефактылар, тарыхый артефактылар көп табылган. Ошол буюмдарыбызды дагы алып келгенбиз. Кумгандар, кумуралар, буюмдарыбызды териден, мүйүздөн жасалган. Өзгөчө чыгыш стилиндеги аялдардын жасалган буюмдарын баардыгын азыр биз бул жерге алып келдик. Зергерлерибиз эртеңки кароо сынакта кантип жасалат, бүт ошонун процедурасын көрсөтүп беришет, технологиясын. Жаңы технологияда аялдардын кооздоо буюмдары жасалганы менен биздин Ош шаары мурунку салттуу стиль, салттуу жасалгалоо технологиясын да эле таштаган эмес. Өзгөчө биздин алтындын жана күмүштүн сапаты дагы таза сакталган, кошулмалары кошулбайт. Үскөл ордосуна турабыз. Бул жерде 134 боз ит кирген. Күйөө баштык алуу ката салты болду. Эртең Ак Суу районунун жана ошондой эле кечинде Тоң районунун кыз оюну, Бүсүгүн түп району, Үскөл району болуп, ошентип ар бир районго бөлүнгөн. Андан сырткары жалпы уюштуруучулар тобунун бөлүнгөн программасы боюнча Үскөл ордодо түндүк көтөрүү ката салты өтөт. Бул түндүк көтөрүү ката салтында өтө чоң 500ге жакын массовка менен иштейбиз. Бул жерде уруу башчысынын улун бөлүп түндүк көтөргөн процесс өтөт. Өзгөчөлүктөрү 120 ооз комузчу, 60 комузчу сыяктуу программалар бар ичинде. Андан сырткары айлыбызда күн сайын мастер-класстар болуп турмак. Кийиз жасоо боюнча, чили согуу боюнча, өрмө көрүү боюнча түркүн программалар алган айлыбызда. Биздин ата бабаларыбыз пайдаланып келаткан буюм тайымдарын жана ошондой эле колдонгон буюмдары, музыкалык аспаптарын бардыгын жасашып ушул жерге алып келип, өзгөчөлөнгөн бир жыгачтан 2 аспап, 3 аспаптарды жасагам. Ошолорду айтып берейин. Мынау болсо 3 илтик деп айтылат. Бир бүтүн жыгачтан 3 аспап жасалган. 3 аспап жасалган. Бунузу комуз күйсүнү, кыргыздын комузу. Мынау болсо кыргыздын кылгыягы болуп эсептелет бул. Булардын жасалыш ыкмалары кадимки өзүнүн шартына жараша бөлүнгөн, өзүнө жараша жасалган деп бардыгы. Бул болсо биздин казактын домбурасы, ошо домбурасы кошуп койгон ушул үчөө. Анан кийин анан кийин мына түндүк бардык ошо кыргыз казак эли түндүктүн алдында чоңоюп ошо менен мамлекет болуп жашап келатабыз. Керегесине, түндүгүнө, эшигине күмүш кадалган болчу. Күмүш кадаган себебибиз бул күмүш арулуктун, тазалыктын белгиси. Адамдарды жаман нерседен, көз тийгенден, сөз тийгенден сактап келген. Апаларыбыз, эжекелерибиз чачуштук, билерик, сөйкөнү бүт ошо күмүштөн тагынган болчу. Мен ошолордун баарын эске алып туруп, ушул боз үйгө ушул күмүш кадатып жасатып чыккым келди. Буга умайне деген оюну салдырганбыз. Умайнени билесиздер, бул баардык нерседен коргогон биздин сактоочу апабыз болгон. Андан башка айта кетейин десем, бул топостун башы ошондой буга дагы күмүш кадалган. Эми 5 килограммдан ашык күмүш кетти.